Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн биз сиздерге жакшы жаңылыгыбыз менен келдик. Бүгүн биз сиздер менен профориентация, кесипкөйлүк, кесиптик багыт, кесипти туура тандоо боюнча Сюцай тренинг институттун ичиндеги методологиясы менен, инструменттери менен, анын ичинде берилген практика жүзүндө өткөн ишкерликтердин, бүгүнкү күндө бизнесмендер колдонуп жаткан, бүгүнкү күндө акча таап жаткан туура багытты берели деп келдик. Бүгүн биздин конокто Рахат Султабаева, Сюцай тренинг институттун бүтүрүүчүсү. Сюцай тренинг институтунун бүтүрүүчүсү болом. Бул абдан баалуу билим. Бүгүн биз сиздерге адам баласынын кесиптик багытын туура тандап, ушул турмушта өз ордун таап, өзүн бактылуу сезиш үчүн кандай тармакта иш алып барыш керек, ошол тууралуу кеңири маалымат бергенге аракет кылабыз. Себеп деген бул тема абдан актуалдуу деп эсептейм. Мен өзүм башыман өткөн эле окуяны айтып берейин. Мисалы, биз кесипти кандай тандайбыз? Кесипти тандаганда биз өмүр бою ошол кесип менен оокат кылабыз да, туурабы? Эми кесип тандоо бул абдан маанилүү экенин сезип билип турсам деле, убагында өзүм каалаган кесиптик тармакты тандап окуй алган эмесмин. Себеп деген, айтор, ата энемдин кеңеши болду же социум тараптан түрткү болду, билбейм. Мен башка тармакта эле окуп иштедим, бирок ал тарапта да өнүгүп, өсүп, ийгиликтерди жарата билдим, жакшы баары. Бирок эмнегедир эле иштеген ишимден кубануу сезим жок да, ырахат ала албайм. Кайсы бир убакыт өткөндөн кийин эле тажап баштайм да, ал жактан деле кетким келе берет. Мындай бир ишти жасагандан кийин сүйүнүп, ушул ишти аткардым деп иштен бир сүйүнүү сезим болот го, ошол нерсе жок да. Анан эле көп жумуш котордум, улам улам эле жаңы жумуш которуш деле оор экен. Анан менин жолдошум аскер адамы, биз деген заманбап көчмөндөрбүз деп коем. Ал кайсы жака кетсе, ошол жака эле жумушка кирип иштеп, ага шылтап койчумун. А чындап келгенде иштеген ишимден мен канагат ала албай эле, тажап эле, бат эле башка жумушка кетким келе берет да. Анан жан дүйнөм кыжаалат болуп эле бир нерсени издей берет элем да, өзүм да түшүнчү эмесмин. Анан эмнеге ушундаймын деп өзүмө көп суроо берет элем. Анан колумду жакшылап карасам, мага окшош адамдар көп эле экен. Өзүм ордумду таппай атам, эптеп эле баягы намыска бекпиз да, жашаш керек, иштеш керек, акча табыш керек деп келе жатабыз инерция менен, бирок жан дүйнөбүз ачка да эмнегедир. Ушундай нерсени көп байкадым. Анан көрсө, Сюцай илимине келгенден кийин көп маселени түшүндүм, көп суроого жооп алдым. Көрсө, адам төрөлгөндө эле Алла Таалам ага тубаса касиетти берип коет экен. Кыргыздарда айтат го, маңдайына жазган, пешенеңе жазганын көрөсүң деп. Көрсө, пешенеге жазып коет экен адам төрөлгөндө эле: сен дипломатсың, сен стратегсиң, сен ушул ишти аткарасың, сен бул миссияда иш алып барасың деп пешенеге жазып коет экен. А биз аны билбей эле баягы турмуштун угу менен турмуштун арабасын тартып келе берет экенбиз да. Ошон үчүн кесиптик багытты туура тандап, өзүбүздүн осуп-ипабызга түшкөнүбүз абдан маанилүү экен да, бул жан дүйнө үчүн абдан маанилүү экен. Анда азыр мындай кылат экенбиз да, ушул институтта берилген биздин инструментибиз менен же болбосо методологиясы менен бөлүшөлү. Кесип тандоодо туура кесипти кандай тандайбыз? Жеке инсандын өзгөчөлүгү, ар бир инсандын өзүнүн кесиптик багыты бар. Биз мынтип түшүнөбүз: ал шыктуу экен, ал жөндөмдүү экен же болбосо ал таланттуу деп түшүнөбүз. Бирок билим алгандан кийин, сиз айтып өткөндөй эле, убакыт өткөндөн кийин ал аныкы эмес болот, орун которуу, жумуш которуу көйгөй. Азыр учурдагы талап кесип тандоого, азыр бүтүрүүчүлөр да кесип тандоого келатат. И ошондой эле биз 50 жашка чыкканда дагы биз өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүздү, өзүбүздүн ордубузду тапканда гана жан дүйнөбүздөгү же болбосо ой максатыбыз, тилектерибиз ишке ашкан болот экен да, качан гана менде реализация болгондо. Азыр темага өтөлү. Темага өтө турган болсок, мындай, кесип тандоого келгенде ар бир инсандын, жеке инсандын өзгөчөлүгүнө кирели. Биз жеке инсанды тогузга бөлүп карайбыз: стратег, дипломат, аналитик, новатор деп айтылып атат. Ушуларга бирден токтоп өтүп туруп, алардын кесиптик багытына өтөлү. Анткени ар бирибизге, мисалы, үйдө бала тарбиялап жаткан болсок же болбосо мен бүгүнкү күндө туура эмес кесип тандап алып, адашып жүргөн болсом, сиздер үчүн да бул кызыктуу болуш керек и түшүнүккө да келип алган. үчүн. Ошондо 1-инде, 10-унда, 19-унда, 28-инде төрөлгөндөр деп туруп эле баштайлы. 1-инде, 10-унда, 19-унда, 28-инде төрөлгөн биздин инсандар төрөлгөндө эле стратег инсан болуп төрөлүшөт. Булар башкача ой жүгүртө алышпайт. Бизде айтат го, буларда эмне үчүн стратег экенин каяктан билебиз? Буларда ой келгенде эле стратегиялык ой келет, башкача ой келбейт. Мисалы, мен өзүм көзөмөлчүмүн. Мен деген, мисалы, аудиторияны көзөмөлдөй алам. Мага ошондой ой келет да. Стратегиялык ой жүгүртүү кандай экенин мен, мисалы, билбейм. Булар төрөлгөндө эле стратегиялык ой жүгүртүү келгендиктен, булар башкаларга баш ийбестен, өз алдынча автономдуу түрдө иштей турган адамдар. Демек, булар кимдер? Жетекчилер. Булардын өзүнүн иши болуш керек, өзүнүн фирмасы болуш керек, өзүнүн кол астында иштеген адамдары болуш керек. Булар стратег болгондуктан, бирөөнүн кол астында иштей алышпайт. Булар башка туура башкарып, адилет башкарып, өзүнүн фирмасын алып барган ишкерлер болот. Мисалы, буларга чыгармачылык ой жүгүртүү келбейт. Кандайдыр бир максат келсе, ошонун стратегиясын ойлонуп башташат. Мисалы, айталы, Арча Бешикке кечинде пробка башталганда жетиш керек болот. Булар кандай стратегия түзүп баштайт? Саат 5-те чыгып кетпесем, пробкада калам. Көрдүңүздөрбү, түз эле маселени стратегиялык жактан ойлоно баштайт да. Ошон үчүн биз буларды стратег инсандар дейбиз. Булар көбүнчө ишкерлер болушат, жетекчилер болушат, автономдуу түрдө иштеген, ар дайым стратегияны көрө билген, жасай билген, энергиясы күчтүү адамдар болушат. Булар башка адамдарды укпайт, башка адамдардын ою менен эсептешпейт. Себеп деген өздөрүнүн стратегиясы бар, өздөрүнүн пикири бар, өздөрүнүн башында жазып алган мыйзамы бар. Ошол мыйзам менен иштешет. Ал мыйзам кантип стратегия куруу деп аталат. Анткени булардын энергиясы кайсы жака иштеп атат? Жетекчи, чечкиндүүлүк, тез чечимди кабыл алуу. Ошон үчүн бүгүнкү күндө булар менеджменттер, жетекчилер, мыкты ораторлор. Булардын энергиясында эмне деп атат? Булар жетекчи болгондо чечкиндүүлүк болуп, чечкиндүүлүк, чечкиндүү, жоопкерчиликтүү, бир маселени тез чечим кабыл алган, риск дегенди түшүнбөгөн адамдар. Андыктан булардын ордунда жетекчилик дегенде булар иш башкармалыкта отуруш керек, булардын өзүнүн креслосу болуш керек. Ким ушул датада төрөлгөн болсо, сөзсүз өзүңөрдүн, даже силер башка бир эле тармакта жетекчи болбой калган күндө деле өзүңөрдө кресло болуш керек. Кадимкидей биздин отурган отургучтай эмес, креслоңор болсун. Бул силердин энергияңарды көтөрүп турат. Анткени мындай айтат да, өзүнүн трону болсун дейт. Ошону лайфхак кылып бере кетели, себеп дегенде бул өтө керектүү нерсе да. А так бүгүнкү күндө эмне, менеджменттер, мыкты стратегдер кесип тандоого келсе. Булар менин айтканым айткан, акыркы сөз меники деп ой жүгүртүшөт да. Ошон үчүн жетекчилер башка бирөөнүн кол астында иштей алышпайт. Өзүнүн белгилүү бир аймагы, территориясы болуш керек, өзүнүн бийлигин жүргүзө турган. Ошондо гана бул адамдар энергиясы өсүп, алдыга өсүп, өнүгө өсө алышат. Анан баардыгынын үстүнөн текшерип, жок, текшерип эмес, баардыгынын үстүнөн башкарсам дейт. Глобально дейт, кыска дагы эмес, момундай. Анан эгер андай иш болбой калса же болбосо иш өзүнүн иш ордунда болбой калса, азап чегет. Азап чегет. Өзүнүн ордунда эмес. Мына аны түшүндүрүп айта албайт, бирок өзү кыйналат. Анан эмне үчүн деген суроолор жарала баштайт, урушуп баштайт. Өзүнүн кол астындагы же болбосо чогуу иштешкен кесиптештерине кысым көрсөтө баштайт. Бул эми минус жактары да. Плюс жагы, энергия өсө турган жагы, бул автономдуу түрдө жетекчи катары иштеш керек. Эгер сиздер дагы өзүңүздүн туулган күнүңүздү, өзүңүздүн 33төн кийинки миссияңызды, бүгүнкү күндөгү кесипкөйлүгүңүз туура болуп атабы, туура кесипти тандап турсузбу, ушул жөнүндө билгиңиз келсе, консультация алыңыз. Астында азыр сиздерге номер чыгат, 0700 01 01 81 номерине кайрылсаңыздар болот. Өзүңөрдүн жылыңарды, өзүңөрдүн календарыңарды эсептеп деле калсаңар болот. Өзүңөрдүн айдап жүргөн машинаңардын номери кандай экен, сиз жашаган үйдүн номери кандай экен, сизге таасири кандай экен, сиз кийип жүргөн кийимдин цвети кандай экенин билгиңиз келсе, 700 01 01 81 номерине кайрылып жазсаңыздар болот.